Ифтарды ооз ачуу деп айтылат. Ооз ачканда тездетип ачышлык сүннөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: Аллага эң жагымдуу амал тажил, эң тез ачылган ифтар дейт, орозо дейт. Орозо учурунда убакыты кирер менен ачышлык сүннөт. Орозону кечиктирип ачкандарды хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул яхуд менен насарага ташбих берген. Ошон үчүн күн баттыбы, эмне болду? Ифтар убакыты кирди. Ошол күн календарда көрсөтүлгөн күн батканда магриптин убакыты кирет, шамдын убакыты кирет. Ошол замат ачыш керек болду. Анан аны кечиктирип, асманда жылдыздар турат, күндүн нуру көрүнүп атат тоолордо же болбосо чымчык сайраган жок деген сөздөр туура эмес. Календарь боюнча саатты карадың, убакыт кирди, күн батты, эмне болду? Афтара саим. Орозо кармагандын эми ифтар убакыты кирди, оозу ачылат.